Бала кездин таттуу күнү эсимде. Бутум аксап, чарчап калган кезимде бир тууганым биригишип, бүт болуп басың дешкен бизден калбай эжеке. Бөлүшчүбүз каткан нандын жартысын, бир жутканбыз агын суунун тамчысын. Талаш тартыш түп тамыры жок болуп, өткөрүппүз бала күндүн жакшысын. Чалган кезде аңдып кээ бир адамдар, чар тараптан жаш дейишпей жалгандар, чагылгандай чуркап келчү мен болдум. Менден мурда келчү иним, агаң бар. Ага алың кантти экен дегенге, жардамыңды шашып келип бергенге, тегеректеп дасторкондун жанында апам жапкан нанды күчүк жегенге, тизип алып сыныктарын кирпичтин, үйүбүз деп конок тосчук ал биздин. Атакемдин жолун тосуп чуркаган кездер жапты түбөлүккө эшигин. Кокус бирөө ура койсо муш менен, канча бийик болсоң, мында туш деген, бирибизди коргоп дайым бирибиз кээде уруп, күндөр болду муш жеген. Өттү баары, бойго жеттик ирмемде. Ой санааңар дале болсо бир менде. Бул дүйнөдө гана эмес тилегим, болгум келет силер менен бейиште. Үч иним бар, айыктырган жаратым, үч тараптан калкалаган канатым. Жараткандан жалгыз ушул өтүнчүм: тарттырбасын бир туугандын азабын. Жазган Сүйөр кызы Хадича.